Адам өлгөндө: "Ии, өтө мыкты адам эле, кандай сонун адам эле", – деп өкүнүп калат. Жакшы инсан өтсө, ошондой инсан болуш керек. Сонун адам эле, канчасына жардам берди, канчасына пайда берди, канчасы ушундай. Ал бар жерде береке бар эле, ал бар жерде күлкү шаң ушунчалык сонун эле. Ушундай жакшы инсандарды Кудай бат эле алып кетет экен да, айттың ай деп өкүнүп калса сиз өткөндөн кийин, демек, сиз жакшы инсансыз. А кайсыл бир инсан өткөндө: "Ырас болуптур, чала болуптур, дагы монтип өлсө болмок экен", – деп сизге тиленип калса, демек, сиз жаман адамсыз. Угуп калабыз го, бир адам өлүп калса: "Чала болуптур, ошол өлгөнү жакшы болуптур, ушинтип өлсө болмок экен, дагы ушуну көрмөк", – деп эмне адамдар каргап калат. Бул жаман нерсе. Демек, адамдарга жардам берүү: кыяматта Кудай Таалам эки бутуна так тургузуп коет экен, хадисте келип атат.